Қар көчкіден улам жабылып қалған жалал алабуқа жаңы базар кировка автоуна жолу 10. марта түнкі саат 11-лерді бір тараптуу ашылды. Өзгі чөкірді алдар министерлігі жерінде тазалау атайын атайынық топ жүргізгені маалымдады Белгіле кетсем аталған жолдың чоң сай тилкесинде кече саат бирлерде төрт жерден бол менен 395 000 метр көп қар көчкү түшүп жолды тосып қалған ал арада министрлик өткен өткөн жана күтүлүп жаткан жаан чачынга байланыштуу кыргызстандын тоолуу райондорунда 15 бешинчи мартка чейин кар көчкү түшүү коркунучу бар экенин эскертти унаалардын ортосундагы 500 метр аралык кыймыл чектелиши зарыл ал эми транспорт министрлиги өтмөк ашуусу аркылуу каттаган уна айдоочуларына чынжыр алып жүрүүнү талап кылууда 11 биринчи мартка караган талас тараз суусамыр жолунун 13 -й, 21 жыйырма биринчи чакырымдарындагы өтмөк ашуусуна дээрлик метрге жеткен қалың кар жаап тыгын жаралган министрликтин 36- жол эксплуатациялық мекемеси өзүнүн жана жер үй алтын кенинин техникасы менен жолду ачып унаалардын каттоосуна уруксат